Арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күнгө болгон эпидемиялык абал тууралуу Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Усенбаев Нурболот Толошевичтин маалымат жыйынын баштайбыз. Маалымат жыйынды Түз Ободон ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, 5 канал, Пирамида, облустук телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Эл ФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мен Кыял ФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктан, Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, МТРК, ЛТР жана 1 радионун баракчаларынан көрүп уга аласыздар. Доброе утро, уважаемые телезрители, радиослушатели. Мы начинаем брифинг заместителя министра здравоохранения Кыргызской Республики Усенбаева Нурболота Толошевича об эпидемиологической ситуации в стране на сегодня. Прямой эфир вы можете посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, 5 канал, в областных медиацентрах, на радиостанциях Эл ФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мен Кыял ФМ, Марал ФМ, ЛТР, на YouTube-канале ЛТР, в Фейсбуке, на страницах Кыргыз өкмөтү, социальное правительство, ГТРК ЛТР и 1 радио. Нурболот Толошевич, вам слово. Урматтуу мекендештер, мына 14 апрель 2020 жылга карата маалымат берип коеюн. 14 апрелине карата республика боюнча тастыкталган COVID-19 инфекциясына жаңы 11 учуру катталды. Бишкек шаарынан 8, Чүй областында 1, Жалал Абад областында 2 бейтабыз бар. Кыргызстанда тастыкталган COVID инфекциясынын жалпы 430 учуру катталып атат. Анын ичинде Жалал Абад областында 93, Ош областында 128, Ош шаары боюнча 59, Чүй областында 28, Бишкек шаарында 77, Баткен областында 5, Нарын областында 34, Ысык-Көл областында 6 учуру бар. Бир сутка ичинде Жалал Абад областынын Ала Бука аймактык ооруканасынан мурда COVID-19 диагнозу тастыкталган 4 бейтап стационардан чыгарылды. Кайталап алынган анализдердин жыйынтыктары терс. Республика боюнча бүгүнкү күнгө чейин жалпы 71 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Жаңы жалпы катталган учурлардын ичинен 200 аял киши, 200 эркек, жаңы катталган учурларда 6 аял киши, 5 эркек бар. Жаш курагы боюнча алып келсек, 15 жашка чейинки балдар 40, анын ичинде 1 жашка чейин 3, 16 жаштан 19 жашка чейин 12, 20 жаштан 35 жашка чейин 106 бейтап бар, 36 жаштан 55 жашка чейин 162, 56 жаштан жогору тургандар 110 бейтап бар. Жалпы бардыгы 430 бүгүнкү күнү катталган учур. Ооруканага жаткырылгандардын абалы: стационарда 354 адам бар, оор абалда жатканы 13, реанимация жандандыруу бөлүмдөрүндө бүгүнкү күнү 9 оорулуубуз жатат. Орточо абал жана канааттандырарлык деп 341 бейтап бар. Жалпы чыгарылганы 71, каза болгондор 5 боюнча туруп атат. Изилдөөгө келип түшкөн анализдердин саны 27013, жүргүзүлгөн изилдөөлөрдүн саны 26147, ПЦР тест менен сутка ичинде жүргүзүлгөн изилдөөлөр 1019. Бул жерден жакын байланышта болгон 1 категориядагы контакттардын саны 1417 бүгүнкү күндө биздин көзөмөлдө туруп атат. Жана 2 категориядагы байланыштар 5683. Кыргызстан боюнча обсервацияда 974 адам көзөмөлдө болуп, ошол жерде жатышат. Рахмат. Мүмкүн болсо расмий тилде. Уважаемые соотечественники, послушать информацию на 14 апреля 2020 года. На сегодня в республике зарегистрировано 11 новых случаев, подтвержденных COVID-19. Из них в Бишкеке 8,
Чуйской области 1 и в Джалабадской области 2 случая. В Кыргызстане всего подтвержденных случаев зарегистрировано 430. Из них в Джалабадской области 93, в Ошской области 128, в городе Ош 59, в Чуйской области 28, в Бишкеке 77, в Баткенской области 5, в Нарынской области 34 и в Иссыкульской области 6 случаев. За сутки из стационара выписано 4 пациента с ранее подтвержденным диагнозом COVID-19. В Джалабадской области это Алабукинская территориальная больница. При выписке результаты анализов полностью отрицательные. Таким образом, за все время, когда наблюдается вот это эпиднеблагополучие, выписано с выздоровлением по стране 71 пациент. Из зарегистрированных положительных случаев 230 это женщины, 200 мужчин. Среди новых случаев 6 женщин и 5 мужчин. По распределению по возрасту, дети в возрасте до 15 лет 40 было детей, из них до года 3 детей, от 16 до 19 лет 12, от 20 до 35 лет 106, от 36 до 55 лет 162 у нас пациента, 56 и старше 110. Таким образом, у нас по стране зарегистрировано 430 подтвержденных случаев COVID. Состояние госпитализированных. На сегодня в стационарах у нас находится 354 пациента. В тяжелом состоянии находится 13. В отделениях реанимации мы наблюдаем 9 больных. В удовлетворительном состоянии 341 у нас пациент. Выписано 71, умерло 5 больных. Всего поступило образцов на исследование 27 013. Проведено исследований ПЦР-анализов это 26 147. Таким образом, за сутки было исследовано 1019 анализов. Количество контактных лиц по стране 7100. Из них близкие контакты, это контакты первой категории, 1417 находятся под нашим наблюдением. Контакты второй категории составляют 5683, они тоже находятся под нашим неусыпным вниманием. На обсервации по Кыргызстану находится 974 человека. Рахмат, эми мүмкүн болсо суроолорго өтсөк. Биринчи суроо, ушул учурдагы керектөөлөргө канча оорукана профилин алмаштырып, ылайыкташтырылды? Бүгүнкү күндө ушу COVID-19 инфекция биз жайылып, же болбосо мындай кеңири таркап кете турган боло турган деп пландарды даярдалганбыз. Буга даярдык көрүп, бүгүнкү күндө деген ушул койкаларды жанакындай ишке салуу боюнча деген бир 3 этапка бөлүнгөн мөөнөтү бар. Бүгүнкү күндө даяр турганы 850 койкага 13 оорукана деген даярдалган. Анын ичинде деген ушу 87 палатасы бар, жанакындай интенсивдүү түрдө дарылоо жүргүзгөнгө ылайыкташтырылган. Эгерде ушул 13 стационарыбыз жанакындай толо турган болсо, кийинки дагы 1315 резервде турган койкалар ачылып, анын ичинде 139 жанакындай интенсивдүү терапия жүргүзүлгөнгө ылайыкташтырган палаталар болот. Бул жерде бардык областтарда бул стационарлар даяр. Бүгүнкү күнү бүт керектүү муктаждыктар менен толук камсыздалып даярдалган. Кадровый жана составдардын баары белгиленип, бул ишке даяр бүгүнкү күнү. Рахмат. Сколько врачей и каких специальностей сейчас заняты непосредственно работой с коронавирусом? Здесь, значит, по 3 уровням поделены у нас. Здесь порядка 5500 медицинских работников на сегодня привлечены к прямым противоэпидемическим и профилактическим мероприятиям. Следующий вопрос. Общее количество аппаратов ИВЛ по Кыргызстану сколько уже имелось и сколько было закуплено с начала эпидемии?
По стране 649 аппаратов ИВЛ, из которых на сегодня работает 365 аппаратов ИВЛ. На сегодня потребность в стране составляет еще 80 аппаратов ИВЛ, которые заложены на закупке в рамках проектов, которые сегодня работают с Министерством здравоохранения. Закуплено за это время еще 4 аппарата ИВЛ за счет фонда АСАФа и фонда Сороса, которые переданы в инфекционные стационары, в инфекционную клиническую больницу республиканскую. Один аппарат передан в Баткен, один аппарат в город Токмок и один аппарат передан в город Джалалабад. Саламаттык сактоо министрлиги коронавируска карата жарандарды тестирлөөдөн өткөрүү үчүн жеке менчик лабораториялар менен сүйлөшүү жүрүп жатканын билдирди. Канча менчик лаборатория тестирлөөнү жасайт, алар күнүгө канча кишини тесттен өткөрө алат жана кандай шарттар менен? Бүгүнкү күндө саламаттык сактоо министрлиги ушул жеке менчик лабораторияларга коюлган талаптарды деген белгилеп маалыматтандырылган. Ошого жараша бул өтө жанакындай тартипте иштей турган шарт, анткени өтө жугуштуу оорунун козгоочу менен иштелет. Ошон үчүн бүгүнкү күндө жанакындай бир республикада бирден бир чоң Банецкийдин лабораториялары бар. Ошолор менен бирдикте азыр мамлекеттик вирусологиялык лаборатория менен бирдикте иш алып барган тууралуу деген макулдашуулар жүргөн, договорлор бар. Ошого жараша ошо Банецкийдин лабораториясы мамлекеттик лабораториянын базасына деген жаңы лаборатория ачып, ошол жерге иш алып барууга даярдык көрүп жатат. Ушул жуманын бир аяк чендеринде бүт келе турган шаймандардын баары толук коюлуп бүтсө, ушул келе жаткан кийинки жумада өзүнүн ишин деген толук кандуу баштап калат деген ишеничибиз бар. Ал жерде толук шарттардын баары сакталып, толугу менен жанакындай бир көзөмөлдө туруп иш алып барат деп айта алам. Ошол тесттен бардык калоочулар өтө алабы, ал акысыз болобу же атайын коюлган сумма барбы? Ал жерде деген шарттар бар. Анткени саламаттык сактоо министрлиги түшүрүлгөн план боюнча деген жанакындай бекер жасала турган шарттар да бар. Мындан тышкары деген жанакындай өз ыктыяры менен келип, каалоочуларга деген ошол жанакындай акы төлөп текшерип кетсе да боло турган шарттар бар. Гражданское общество уже не в первый раз инициирует сбор информации медучреждений, в которых отсутствуют средства индивидуальной защиты. Что мешает Минздраву проводить подобную работу? Судя по отзывам, нехватка колоссальная. Но это несколько, этот этап мы уже прошли, потому что у нас уже есть массовое поступление средств индивидуальной защиты за счет гуманитарных поставок. Мы закрыли большие потребности. На сегодня практически во все области направлены достаточное количество средств индивидуальной защиты. Кроме того, наши внутренние поставщики начинают уже разворачивать свои поставки, когда можно будет уже проводить закупки средств индивидуальной защиты каждой организации здравоохранения у нас в стране. Санитардык карантиндик посттордо иштеп жаткан медицина кызматкерлеринин тамак ашы жана иш ордуна жетүүсүн ким камсыздап жатат? Бул жерден санитардык карантиндик постторду гана эмес, бүгүнкү күндө жанакындай карантин шартында турганда ар бир ушу ишке тартылып аткан мекеме уюмдардын баарына деген жанакындай транспорт менен камсыздоо маселеси коюлган. Эртең мененки жумушка алып келүү жана жумуштан кийинки убакта үй жактарына жеткизип коюу маселеси. Бул жерде жанакындай чоң компаниялар да бизге жардам берип, жанакындай микроавтобустарды да камсыз кылып, ушу алып келип жеткизгенге бизге чоң жардам көрсөтүлүп атат. Готовы ли вы озвучить примерные сроки, когда стране ждать пика вируса? Это очень интересный вопрос.
Несмотря, что прогнозирование всегда это не очень благодарный такой вариант, но чисто профессионально в Министерстве здравоохранения была создана изначально такая прогностическая группа, это в состав которой входят передовые наши специалисты, ученые с научно-исследовательских наших подразделений, с академических образовательных учреждений. И идут постоянное отслеживание эпидемиологических параметров этой пандемии во всем мире. И у нас идут постоянные усилия в том, чтобы спрогнозировать как-то и ситуацию у нас по стране. По последним таким выводам экспертной этой группы, у нас пик, где-то мы ожидаем такой период времени с 20 по 24 апреля. И, конечно, хотелось бы, чтобы этот пик мы быстрее достигли. За пиком всегда неизбежно идет спад, и тогда мы быстро дошли бы до и постликвидационного периода, когда можно будет подвести всю работу уже к профилактике этой инфекции. Поэтому это очень большое значение имеет, когда наше население с пониманием отнеслось ко всем ограничительным мероприятиям, потому что принцип такого пространственного разобщения населения, принцип социального дистанцирования, он, думаю, должен сыграть на конечную цель, на борьбу с коронавирусной инфекцией, что мы должны прервать механизмы пути передачи, предотвратить и снизить риск факторов передачи. Поэтому на сегодня эти ограничительные мероприятия вкупе с теми объемными дезинфекционными мероприятиями, образовательно-разъяснительными мероприятиями, они, несомненно, должны внести такой большой вклад. И наше население уже постепенно с пониманием уже относится ко всем рекомендациям медицинских работников, к тем действиям, которые проводят и государственные органы, правительство нашей республики. И я думаю, что мы снизим потери, снизим эти существенные риски и постараемся вернуться к обычной нашей жизни. Как себя чувствуют груднички, какое у них состояние, как переносят, да и в целом, как переносят это заболевание дети? Да, на сегодня я уже говорил, что у нас несколько детей в возрасте год и больше, 3 до 3 лет. Но это по наблюдениям, это заражение произошло от близкого контакта, клинических проявлений каких-либо нет. Они находятся под наблюдением, и им проводится соответствующее лечение. В целом сейчас весь мир озадачен этой проблемой, но проводятся какие-то исследования. Они пока что отрывистые, системных данных пока еще нет. Но во всяком случае из тех рекомендаций ВОЗа мы знаем, что в детском возрасте коронавирусная инфекция может переноситься легко, даже незаметно. В данном случае у нас в Кыргызстане тяжелых случаев поражения детского организма мы не наблюдаем. Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо тармагынын өнүктүрүү стратегиясы кайра каралып жатабы? Анткени азыркы түзүлүп жаткан кырдаал бул чөйрөдөгү көптөгөн көйгөйлөрдүн бетин ачты. Бул коомдо жанакындай астыга жылыш болуш үчүн дайыма жакшы бир тараптарды алып алып, ошо жакшы багыттарды белгилеп алып анан иш алып барган туура деп эсептейм. Ошол эле учурда ошо биздин саламаттык сактоо системасында дагы жанакындай стратегияларды жасай турганыбыз бар. Анткени жаңы эле мына кабыл алынган программа бар, 20-30 деп, 2030 жылга чейин
чоң жанакындай бир көрсөткүчтөр берилген, бизге индикаторлор коюлган. Ошол индикаторлорду камсыз кылып, ошого аракет кылыш үчүн деген биз дагы ошо улам жанакындай өнүгүү стратегияларын карап чыгышыбыз керек. Өзгөчө бул тарапта коомдук саламаттык сактоо системасындагы жаңылантып, өзгөртүү убактысы жетип калган. Мына бүгүнкү күнү ошого коомдук саламаттык сактоо системасын кандайдыр бир жандандырып ишке салуу боюнча дагы концепциялар иштеп чыгып, ошону деген бул коронавирустук инфекциянын жумуштары ийгиликтүү аяктап калса, биз жанакындай ошол тараптуу чоң бир иштерди алып барабыз. Из спецодежды только халаты. Врачи из Лилека просят выдать им средства защиты. Здесь из-за таких незначительных технических проблем задержалась поставка спецодежды. Большая партия спецодежды ушла в Баткенский район. Я думаю, что вот уже на днях, сегодня-завтра они получат. Кыргыз-түрк достук ооруканасы качан ачылат? Кыргыз-түрк ооруканасы боюнча маселе чечилген. Бүгүнкү күндө бүт макулдашуулуктардын баары алынып, ал жерде жанакындай тийиштүү шаймандар менен тийиштүү иштей турган биздин дарыгерлердин жанакындай курамы бекитилген. Бул эгерде биздеги азыр туруп турган жанакы ооруканаларыбыз эгерде толуп жанакындай оорулардын саны көбөйө турган болсо, бул Кыргыз-түрк достук ооруканасы дапдаяр турат. Биз ошолордун базасына жанакындай ооруларды жайгаштырабыз. Интернетте дарыгерлердин эмгек акысы төлөнбөй жатат деген пикирлер көп айтылып жатат. Бул чынбы? Бул бүгүнкү күндө деген ушу март айыныкын толугу менен төлөп бүтүп аяктап калган кези. Бүгүнкү күндө азыр деген ушу координаторлордон жана жер-жерде иштеп аткан биздин мекеме уюмдардын жетекчилери толугу менен тийиштүү документтерин ушу Минздравга өткөзүп, ошол жерден баягы эсептөө процесси жүрүп атат. Муну деген чоң аракеттер жүргүзүлүп атат. Өз убагында жанакындай кооптуу шарттарда иштеп аткан биздин медициналык кызматкерлер ошо тийиштүү өзлөрүнө кошумча эмгек акыларын баарын убагында төлөп бергенге аракет көрүлүп атат азыр. Кто проводит экспертизу экспресс-тестов всех и донорских, и закупаемых? Есть ли сертификация продуктов? Ведь это может стать причиной второй волны эпидемии в нашей стране. Экспресс-тесттер келгенде ошол бул аябай жанакы кооптуу жагдай деген тез келип калган себептен дүйнө жүзүнүн баарында деле ушундай бир ушундай шартка кабылды. Анткени жанакындай опыт ала турган убакыт жетпей калган. Ошон үчүн бул жанакы COVID-19 менен ийгиликтүү күрөшүп аткан мамлекеттерден өзгөчө мына Кытай Республикасы тартуулаган ушу экспресс-тесттерди биз дагы алып көрүп иштеткенге туура келген. Анткени аларда деген өздөрүнүн ички мамлекеттик сертификацияларынан өткөн документтер менен келген. Бизде болсо жанакындай сертификация кыла турган мындай шарттарыбыз жок болгондуктан, муну деген ошол келип аткан биздин экспресс-тесттин чыгарылган жанакы мамлекеттин сертификаттарын кабыл алып туруп бул ишке салганбыз. Бул толугу менен жанакындай курч мүнөздө туруп аткан учурда диагностика катары бул экспресс-тесттерди биз колдонгон жокпуз. Бул тесттерден жанакындай чек арадан кирип келип аткан массалык түрдө бизден адамдар келишти да. Ошол кезде ушул экспресс-тесттерди деген кеңири колдонуп, азыр болсо дагы эле колдонуп атабыз. Анткени деген экспресс ушул турган жерден жыйынтык чыгарып бере турган бир шарттарыбыз бар. Мына четке кетип аткан биздин жанакындай айдоочулар болот, же бизге кирип келаткандар болот, транзиттер болот. Мына ошол учурларда ошол экспресс-тесттерди колдонуп атабыз. Мүмкүн болсо ошол расмий тилде кайталап коесузбу сертификациясы тууралуу? Как вы все знаете, пандемия COVID пришла как бы очень быстро. И касательно
такого тестирования, это всегда создает какие-то проблемы, вопросов очень много. Касательно вот экспресс-тестов, да, действительно, мы запросили эти экспресс-тесты для того, чтобы каким-то образом держать эпидемическую ситуацию под контролем. Поэтому экспресс-тесты, они не были готовы. Экспресс-тесты сумели подготовить те страны, которые первые столкнулись с этой коронавирусной инфекцией. В частности, вот Китайская Народная Республика наладила выпуск этих экспресс-тестов. Они это все использовали у себя, когда у них была массовая эпидемия коронавирусной инфекции. Опробовали, получили какие-то результаты, и мы запросили, чтобы эти экспресс-тесты пришли к нам в страну, для того, чтобы мы могли тоже их использовать, для того, чтобы сдержать натиск вот этой грозной инфекции. Поэтому первые 5000 тестов, затем мы получили еще 20 тысяч. В общем итоге мы получили 76 тысяч экспресс-тестов. Вот за это время использовали уже где-то 30 тысяч экспресс-тестов. И на сегодня мы используем эти экспресс-тесты для того, чтобы провести тестирование прибывающих к нам в страну. И особенно там, где нужно быстрое получение тестов на границах. То есть это, в частности, вот, например, водители большегрузных автомашин. Они перевозят и продукты питания, перевозят товары народного потребления. И на границе надо быстро протестировать, выдать результат и выпустить или, наоборот, запустить к нам в страну вот эти товары. Поэтому эти экспресс-тесты используются. Кроме того, экспресс-тесты можно использовать и постликвидационный период, когда мы можем определить степень эффективности проведенных мероприятий. В каких условиях работают мобильные группы в областных центрах семейной медицины, где имеется огромный риск перезаражения медиков? Имеется большая скучность на малых площадях одного кабинета, где не предусмотрены соответствующие зоны. А ведь несколько мобильных групп по 3 человек, выезжают в очаги и для выписки справок, и для забора анализов. Вы знаете, здесь эти мобильные группы, работа построена таким образом, что они не работают в одном помещении. Эта мобильная группа, она получает задание с утра, они объезжают те адреса, где находятся контактные люди, постоянно находятся в работе. И здесь им собираться и сидеть в одном кабинете, такой необходимости нет. И, соответственно, мы в этом плане поработали, дали инструкции, чтобы вот таких моментов не было. Поэтому это вопрос исключается. Другой вопрос, когда они выезжают на одном транспорте, но там уже предприняты все меры предосторожности. Мобильные группы обеспечены у нас и средствами индивидуальной защиты. Они имеют у себя все инструкции, которые касаются вопросов биобезопасности. Блокпосттордо турган милиция кызматкерлерин жеке коргонуу каражаттарын туура кийүү жана колдонуу боюнча атайын окутуулар жүрөбү? Бул маселени ошо блокпосттор түзүлөрдөн мурда берки биз чогуу иштеп аткан өтмөктөрдө бул маселени ошо мурдатан эле көтөрүлгөн. Атайын ушул ички иштер министрлигинин сотрудниктерине атайын жанакындай эскертмелер, эскерткичтер, памятка листовкалар ошонун баарын даярдап, баардыгына таратып берилет. Окууларды ошол жерден роликтер бар, башкасы бар. Бул маселе колго алынган. Рахмат, Нурболот Төлөшевич. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, сиздерге Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министринин орун басары Үсөнбаев Нурболот Төлөшевич маалымат берди. Маалымат жыйынды түз эфирде ЛТР, КТРК, Ала Тоо 24, Пирамида, 5 канал телеканалдарынан, облустук медиа борборлордон, Эл ФМ, 1 радио, Кыргыз радиосу, Мен Кыял ФМ, Марал ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан, Фейсбуктагы социальное правительство, Кыргыз өкмөтү, ошондой эле 1 радионун баракчаларынан көрүп уга алдыңыздар.
Уважаемые телезрители, на этом мы завершаем наш брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. Вас проинформировал заместитель министра здравоохранения Кыргызской Республики Усимбаев Нурбулот Толошевич. Прямой эфир вы могли посмотреть и услышать на телеканалах ЛТР, КТРК, Алату-24, Пирамида, Пятый канал, в областных медиацентрах, а также на радиостанциях ЛФМ, Биринчи радио, Кыргыз радиосу, Минкыял ФМ, Марал ФМ, на YouTube-канале ГТРК ЛТР, в Фейсбуке на страницах Кыргыз Өкмөтү, Социальное правительство и Биринчи радио. Спасибо за внимание.